Ассаламу алейкум, устаз квартира снимать кылып иштесек болобу? Эми бул маселеде квартираны алып, кайра башка бирөөгө берүү деп түшүнүп атам, балки ошондой окшойт. Демек, бирөөдөн квартираны алгандан кийин кайра дагы башкаларга квартира берсе, өзүнүн бир шарттары менен, баягы биринчи квартира берген адам өзүң жашайсың деген шартта, башкаларга бербейсиң деген шартта берген болсо, анда болбойт. Анда кандай пайдалансаң өзүң билесиң деп берген болсо, анда бул боло берет. Ассаламу алейкум. Мен кредит алып төлөбөй калып кетти эле. Ошол менин карызым бойдон калалы, чоң рахмат. Кредит өзү бизде шариатта арам болот. Процентке акча алган арам болот. Процентке акча берген арам болот. Эми бул жөнөкөй бир сүрөт менен айта турган болсок, бир адамдан, жөнөкөй адамдан процентке акча алган болсо, негизге алган акчаны кайтарып берип, андан кийин ошол акча тууган процент кайтарылбай калган болсо, аны бербей калган болсо, ал ошондой кала берсин. Бербей койсо да болот. Себеби бул өзү арам нерсе. Ал эми жанакындай бир банктан алып, артынан кууп, бол төлөбөсө жанагындай камай турган болсо, анда зарылдык мажбур жактан төлөш керек болот. Бирок бул кылган кредит алганы, бергени бул шариатта арам. Ассаламу алейкум. Сиздерден сураныч, байкем үйлөнө элек, үйдө стройка жүрүп жатат, үйлөнөйүн десем, байкең үйлөнсүн, стройка бүтсүн дейт. Эмне кылсам болот? Жашым 24. Колдон келишинче тезирээк үйдү бүтүрүп, байкеңге келин таап берип, үйлөп коюшуң керек. Андан кийин очерет келет, Кудай буйрса. Бир аз сабыр кылышыбыз керек. Анан дуа кылышыбыз керек, баары ордуна түшөт. Ассаламу алейкум, устаз, биз классташ дос балдар фондду чогултуп атабыз. Ошол шарият боюнча туура келеби? Фондду чогултуп атабыз дегенде, бирде бизде суроо кээде туурараак берилсе жакшы болот. Эмне чогултуп атканын айткан жок. Фондду дегенде кандай болот? Демек, эмне ошол фондко балки акча чогултуп аткандыр. Эгер классташ балдар баардыгы фондко акча чогултса, баары бул акчаны айылынабы же башка бирөөлөргө иштетебиз деп сүйлөшкөн болсо, баардыгы өз ыраазылыгы менен ошол жерге акча таштаса, өздөрү чогуу кеңешип акчаны сарптай турган нерсени белгилесе, анда бул болот. Бул кайрымдуулук болот, бул жакшы болот, ооругандарга жардам берет, айылдагыларга жардам берет, жетим жесирлерге жардам берет. Чындыгында азыр буга окшогон фонддор көбөйүп атат, айылдарда, бардык жерлерде, балки бул жакта деле бар. Бир жакшылык үчүн иштетейик деген максатта болгон болсо, бул болот, Кудай буйрса. Ассаламу алейкум. Кофени арам дешет, кененирээк айтып кетесизби же арам эмеспи? Эми кофени арам деген эч кандай бир фатвалар жок. Арам нерсе эмне нерсе? Пайгамбарыбыз айтат: "Куллу мускирин харамун" дейт. Бардык нерсе ал адамды мас кылса, демек ал арам болот дейт. Кандай гана нерсе болбосун, ал адамды мас кылса, мисалы арак мас кылгандыгы үчүн арам болот. Наркотик нашалар мас кылгандыгы үчүн арам болот. Эми ошон дагы бир суюктук чыгып калса, ичимдик дейбиз же башка не десейбиз, ошол адамды мас кылса арам болот. Анан кофени эч бир мас кылганын көрө элекпиз. Ассаламу алейкум. Аял киши умрага баруу үчүн кандай шарттар болуусу керек? Күйөөсү жок болсо, баласы алыста болсо эмне кылуу керек? Биздин мазхаб боюнча ошо баласынын келгенин күтүп, андан кийин ошо баласы махрам болот, ошол баласы экөөбү чогуу, анан барып келиш керек болот. Аллахым ошо балаңыз тынч эсен аман алдыңызга келип, ошол жакшы бир умра сапарына барып келүүнү насип кылсын. Ассаламу алейкум. Фирманын машинасын айдагандардан солярканы 38-40 рубльдан алып куябыз. Негизи заправкада 50 рубль алсак болобу ушундай кылып. Эми бул маселеде ошол фирманын машинасын айдагандар эмне негизде ал жактан алып сатып атат. Биз ошону такташыбыз керек. Эгер ошол фирма ал айдоочуларга солярканы берип, каалагандай колдонгула, ашыкчасын өзүңөр билесиңер десе, анда алып куя бергиле. Анан алар фирмадан уурдап алып туруп силерге сатып атканын билген болсоңор, анда алган болбойт шариатта, туура болбой калат. Алардын фирмадан уурдап чыкканына биз жардамчы болуп калабыз.
Ошондуктан уурдалган нерсени ачык билинген болсо сатып алганга болбойт. Ассаламу алейкум. Bir adam мага товар берип, карызга болсо да өткөрө бер деген. 10 000 сомдук товарын bir аялга базардан өткөргөн. Номерин алып берип, эки тарап сүйлөшүп алышкан. Кийин ал аял качып бербей койду. Ошол 10 000 сомду мен беришим керекпи? Бирок ортодо мен пайда көрүү максатта өткөргөн эмес болчумун. Ошол эки адамды сүйлөштүрүп, тааныштырып, келиштирип койгондон кийин бул жерде силердин эч кандай жумушуңар, ишиңер калган жок. Демек ошол адам сатуучу менен сатып алуучу экөө сүйлөшүп алды, экөө бири-бирин таанып алды, өздөрү эми маселесин бүтүрө берсин. Ассаламу алейкум. Менин суроом төмөнкүдөй. Тайенем көзү тирүүсүндө апам жана 3 бир тууганы пенсияларын топтоп доллар кылып коюшкан экен. Керегине жаратабыз деп. Ошол акча апамда болчу. Тайенемдин көзү өттү. 1 жылдан кийин оорудан улам апам да өттү. Эми ошол акчаны тайежем сурап жатат. Жаназа окулганда айтпаптыр. Биз да билген эмеспиз. Ал акча жөнүндө апам жана 3 бир тууганы эле билишет. Калан бир туугандары билишпейт экен. Эми ошол акчаны кандай кантип кимге кайтарабыз? Эгер кайтарсак доллардын бүгүнкү курсу менен беребизби? Аллах ыраазы болсун. Эми бул акча азыр бул жерде айтылып атат, доллар боюнча турат деп. Эгер доллар боюнча турган болсо, ошол тайенеңдин мураскорлоруна бөлүнөт. Аны ошол молдолорго келсе, тайени өткөндөн кийин кимиси калды? Күйөөсү барбы? Канча баласы калды? Канча кызы бар? Канча бир тууганы бар? Ошолордун бардыгы шарияттын өзүнүн эрежеси, тартиби бар. Эркекке канча берилет, кызга канча берилет, бир тууганына канча берилет. Ошол тартипте 3 000 долларды шарияттын негизинде бөлүп берген болсо, эч кимдин нааразычылыгы болбойт. Эгер чындыгында бул акчаны ошол тайенеси бирөөгө бул сеники деп берген эмес болсо, эгер бирөөгө бул сеники деп көзүн тирүүсүндө берип койсо, анда булардын эч кимисинин ал акчада акысы жок болот. Ассаламу алейкум. Чочконун этин арам экенин билип туруп, бирөөнүн көңүлү үчүн жесе болобу? Жок, болбойт. Такыр болбойт. Анын көңүлүн сындыруу үчүн азыр биринчи суроо ушундай экен. Бирөөнүн көңүлү үчүн аракты арам экенин билсе дагы жесе болобу дейт. Жок, такыр болбойт. Бир шариятта бирөөнүн көңүлү үчүн деген жок. Мына ошондуктан бул арам, кыяматка чейин арам. Куранда, сүннөттө келген, буну жегенге болбойт. Тескерисинче буну жегенге болбойт, бул арам деп айтыш керек. Экинчи суроо, арам делингендерди дарылык катары колдонсо болобу? Мисалы, арак, чочко эти ушул сымандуу. Бизде арам нерседен дарылык болбойт деген дагы сөз бар. Бирок азыркы учурда бирөө бир оору менен ооруп калса, медицинада ал ооруга эч кандай дары жок болсо, балки чыныгы дасыткан элдик табыптар бар бизде. Жана көз ачыктар, бакшылар эмес, чыныгы элдик табыптар бар. Ошолор ушул дары болот деп айткан болсо, ага бир аз арам нерсе кошулган болсо, бул зарылдык үчүн, жанды сактап калуу үчүн, башка такыр адал дарылар калбагандыгы үчүн, ошол зарыл болгон өлчөмүндө гана бул дарыларды колдонсо болот. Бул биздин китептерде, фатва китептеринде зарылдык үчүн колдонсо болот деген фатвалар бар. Анан жөн эле бул жакшы экен, бул пайда экен, профилактика үчүн деп колдонгон бул болбойт, арам болот, арам болот. Кыргызстанда мектептерге иман сабагы качан келет? Сүйлөшүүлөр болуп жаталы. Кудай буйрса, дуа кыла берели. Аракеттер болуп атат. Дуа кылалы барыбыз. Ушул иш жакшы ишке ашып калса, көптөгөн балдарыбыз ыймандуу, адептүү болуп тарбияланып калса, баарыбыз үчүн жакшы. Бул үчүн баарыбыз бата дуа кылалы, Кудай буйрса. Ассаламу алейкум. Жолдошу камалып кетсе, узак убакытка ал жообун бербесе, башкага турмушка чыкса болобу же болбойбу? Бул экинчи жолу камалышы, аялы аны күтүш керекпи? Рахмат. Күйөөсү камалып кеткенден кийин, күйөөсү жообун, талабын берген эмес болсо, башка бирөөгө турмушка чыга албайт. Кээ бирлер бизде айтып калат, күйөөм жообумду бербейт, жообумду бербегенге 10 жыл болду десе деле, жообун алмайынча турмушка чыга албайт. Сөзсүз түрдө жообун алыш керек, андан кийин идда күтүш керек.
Андан кейін анан турмушка чыга алат. Эгер ушундай эле зыян көрүп аткан болсо, анда бул өзүнүн арызын сотко бериш керек. Анан ошол жактан туура келсе, шарият нормаларына алардын кескени же күйөөсүнүн барып да кол коюп бергени, ошондо бул ЗАГСты кыртырган болсо, эки тараптын кол коюусу менен анда бул жообун алды деп эсептелинет.